тармагын жакшы өздөштүргөн ишкер райондун учурдагы тигүү цехи мурда бөлмөлөрдү жылытуу үчүн көмүр материалдардын калдыктарын жагып зыян тартчу. Эми Кирсев линиясы менен алган $36.000 каражатка оңдолгон цехтин жаңыланышында бир топ ыңгайлуулук жаралды. Расчетторум боюнчачы светке канча төлөдү, мисалы үчүн от жакканга кишини жалдачымын, көмүр алчыбыз, ошолордун баарын эсептеп эметкенден кийин анан быйылкы менен эсептеп экөөнү сравнение кылсам, менин расходторум 30%ке азайды. 60 мегаваттан жылына үнөмдөлөт. Көмүртектин чыгышы болсо 3 тоннага кыскарды. Заманбап желдетүү, жарык кылуу системалары орнотулган 2 кабаттуу жайдын шарты азыркы учурда алда канча жакшы. Бул эле эмес, цехтин өзү 26 жаңы кийим тигүү машинелери менен толукталды. Жакшы, биз көп эле цехте иштегенбиз, условия абдан жакшы. Биякта кондиционер бар, самый нужныйлар да, кухня бар. Условиясы эми башка жактагыдан намного лучше. Жылуулугуч материалдын бетин атайын сыртка, күнгө, суукка, шамалга бышык болгон клей менен бетин жаап чыгабыз. Ал жана өрт коопсуздугун жана башкаларды сактаганга да, жана өзүнүн жанагы пеноплексия же болсо башка жылуулугуч материал. Эс алууга келген меймандарды тосууда дагы табигаттын тазалыгын сактоо ар бирибизден. Туристтерге 75 орундук эс алуучу үй курган Омор Жуманазаров Сокулуктагы Шабай дарыясын булгап албаш үчүн заманбап суу тазалоочу курулуштарды жүзөгө ашырды. Аталган программанын алкагында 3 миллион сомдук грант алган эс алуу борборунун кожоюну эми келген конокторду камсынабай тосууда. Мен ушул жерде тазалыкты сактайын деген биринчи оюм болду. Анан кийин өзүңүздөр көрүп атасыздар, бир жерде Сокулук чоң суусу бар, нар жагынан Шабай суусу түшөт. Бул жерде если бирдеме кылсаң да ошолордун бүт баары болбой эле акырындап барабы бар туруп ушул сууга түшө тургандай болот да. Мен андай кылгым келген жок. Элге жаманчылык, элге ушул сууду машинада туруп алып, элдер ушул суудан ичет. Жаратылыш койнунда болсо деле аң каза калып, акыр-чикир саркын сууларды ал жака кое берүү абдан зыян. Ушундан улам суу тазалоочу бул түтүктөрдүн орнотулушу келечектин камын эле ойлоо гана эмес, жарыкты дагы бир топ үрөмдөп, капчыкка дагы жеңил болууда. Талааларга муну сөзсүз тазалап, анан сброс кылса болот да, же өзүнө колдонсо болот. Ошол үчүн бизде көбүнчө айылдарда септик колдонот, ал суу эшекка сброс болбойт, бир аңда эле чогулуп турат. А негизи бул сууну тазалап, өзүнүн суу карыганына колдонсо болот да. Гектар аянттагы алма жана жашылча чарбасы. Сокулуктагы жайгашкан мына бул жерди сугаруу алда канча жеңил болуп калды. Тамчылатып сугаруунун заманбап системасы түшүмдүүлүктүн 20%га чейин дагы арттырат дешет адистер. А уже чистая, полностью очищенная вода, она уже уходит. Сиздер көрүп жаткан жердин 30 гектарын эле Европадан алынып келинген алмалардын көчөттөрү отургузулган. Буга чейин түшүм алып, Орусиянын бир катар шаарларына дагы экспорттогонбуз. Ал эми сугаруу үчүн ар бир көчөт бери дегенде 10 литрден суу ичип, аны сугаруу үчүн 3-4 саат керектелет. Ал эми бул кызыл челектердеги суу болсо тазаланып барып, ал бактарга жетет. Таза эместери болсо сыртта сиздер көргөн бассейнге куюлат. На одно дерево. Айрыкча агрардык өндүрүштүн түшүмүнө дагы дал ушундай суу сактагычтар жардамга келет. Керек болсо тамчылатып сугарууну улам акмалап отурбайсыз. Суу керек болсо атайын прибор аны көрсөтөт. Андан тышкары бул жерде атайын датчиктер да коюлган. Азыр барып талаадан көрсөңүздөр болот. Жанагы жердин нымдуулугун ченеген. Ошо жердин нымдуулугу түшүп баратканда автоматически бул жерден балдар тепловой, то есть капельное решенияны кое беришип и сугарып турушат. Анткени жердин нымдуулугун определять этпей сугарса, ажен сас болуп же башка болуп кетиши мүмкүн, ошондуктан же кургап кетиши мүмкүн. Ошон үчүн атайын датчиктер бул талаанын, алма бактын ичинде ар жерлерде орнотулган.
Айтор кыялдары ишке ашкан ишкерлердин бул саналуулары гана. Эгер сиздин көптөн бери максат кылган тилектер болсо, аларды турмушка ашыруу кеч эмес. Болгону программанын максаты энергиянын, табигый ресурстардын экологияга алып келе турган зыянын азайтып, максаттуу пайдалануу экенин унутпаңыз. Ал эми КРСФ тарабынан 2013 жылдан бери 32 миллион доллар өлчөмдө инвестиция тартылган экен. Ушул кезге чейин 1,5 миңден ашуун доллар иштеп жатат. Айгерим Жаныкул, Чыңгыз Айбашев, 7 канал, Бишкек.